Геморрою бар көпчүлүк бейтаптар менден бир суроону сурашат, менден эле эмес, башка проктологдордон да сурашат: «Доктур, геморройду дары дармек менен дарыласа болобу?» деген. Башынан айтып өтөйүн, геморройдон кутулам десеңиздер, только оперативный лечение, операция кылып алып салыш керек. Эч кандай свеча, эч кандай мазь, эч кандай дары чөптөр геморройдон биротоло кутулганга эч кандай жардам бербейт. Аларды сатып алып, акчаңызды кетирип, убакытты кетирип, антип жүрүштүн кереги жок. Интернетте же болбосо башка жакта реклама кылынып аткан дарылар, буну койсоңуз 3 күндө жок болот, буну койсоңуз 5 күндө жок болот деген, булардын баары жалган, мындайча айтканда, бизнес ал. Проктолог катары дагы бир жолу айтам: геморройдон толук кутулам десеңиз, операция жасатыш керек. Операцияны лазер менен жасасаңыз болот, лигашур менен жасасаңыздар болот же болбосо обычный эле кесип жасаса да болот. Сиз коркпостон эле барып, проктологко көрүнүп, проктолог полный айтып түшүндүрүп берет, анан ошого карап операцияны тандап жасатып алсаңыз жакшы болот. Кудай кааласа, геморрой оорусунан кутуласыз.